Мынабу Нескара деген ат, Чаңгеттин аты. Ушул тургун аласакалдын аты. Бүгүн чабылды, сатылат экен. Маалыматыны кыскача берип коелу. Буга чейин дагы мен бир улаагыңызды тартып кеттим эле үйүңүздөн. Туура, тартып. Ошол атпы, Нескара? Ошол, Нескара. Ага. Бере кайдагыла, бере кайдагыла. Нескараны салып атат. Ошол, Нескара. Ага. Теги боюнча дагы бир маалыматын берсеңиз. Теги кыргыз. Кыргыз жылкысы. Баягы тыгынын баласы ошол немеге кеткен. Азыр 3 асы келген. Кудаман небереме энчиге келген. Ат кылып минип жүрөбүз. Ат сөз жок. Мактоо бир Аллага. Любой гарантия бар. Улагын, э? Бүгүн дагы чаптыңыз, э? Бүгүн чаптым. Мен палбандарга бербейм. Өзүм эле ушул Ат саласыз. аракет кылам. Жашымдан ат чаап жүргөм. Андай эле биздики бир чапкан бир рахат. Эми аттын мына 3 асы күчүнө киргенде палбандарына берели деп ниет кылдык жакшыга. Бир жер кыдырып келсекпи деген, Кудай кааласа, ниетибиз. Айгыр улагы жакшыбы өтө? Айгыры жакшыбы? Айгыры барбы? Айгыры бар, кулундары бар. Айгыры. Атыңызды ченегенсизби боюн? Азыр нердегилер бир эки кардал барып ченеди. 70 неме 69, 68, 70ке уже жетип калат экен дешти. Приблизительно эч ким челенген жок. Бирок бойлуу ат. Азыр 3 асы, жазга 4 асы, э? Ооба, жазга 4 асы. Каймана атын Нескара деп жүрдүңүз, Нескара э? Кайман аты. Тааныйт, өрөөн тааныйт. Бул неге Нескара болуп калган, бир айттыңыз эле. Бул келгенде, кудаман келгенде 4 айлык кулун эле, 4 айлык, 5 айлык. Ушу ныксырап эле уктай деле да. Нескара деп балдарым койду, бир эсеби. Бир эсеби ушу Манастан калган Нескаралар. Эстеп, Манастын эпосунан алынган Нескара да. Жакшы экен. Нескаранын баасын канча дейсиз? Нескаранын баасы 20 деп атабыз, сүйлөшөбүз. Чаап көрө алсын, а? Ооба, чаап көрсүн. Улактар көп аз, чаап көрө алсаңар болот. Гарантия. Мен жакындан тартайын. Башы да чоң экен мунун. Оозун ачтырабы? Ачтырат, ачтырат, жоош. Азуусу дагы чоң экен. Жакшы экен. Жоош. Азуу да чоң, жоон экен, э? Ооба. Маңдайы, омуроосу, туяктары, арт жактары. Бирок бою бойлуу. Нар жакка айдаңызчы, арт жагын көрсөтүп коелу. Былтыр мен бул кишинин неберелеринин улагын тарткам. Ошондо ушул атты дагы тартып, маалыматын сүйлөштүк эле. Бирок чоң ат. Азыр кичине улактары көрүнүп калса, аны да кошуп өтөбүз. Номурду айтың эми: +996 70 менен. 770 16 16 83 83 56. 56. WhatsApp'ында бар. Прямой дагы барбы? Прямой бар, чала берсин. Жакшы экен.